Улут катары калыптанып, мамлекеттүүлүгүбүздүн түптөлүшүндө жаратман инсандардын эмгеги менен тарыхка өчпөс из калтырган окуялардын орду чоң. Алардын бири соңку жаңы тарыхта болуп өткөн 1916-жылдагы улуттук боштондук үчүн күрөш жана 1917-жылдын 7-ноябрындагы Улуу Октябрь социалисттик революциясы. Кыргыз мамлекетинин кайра жаралуусуна шарт түзгөн терең мааниге ээ окуялар эсептелет. Октябрь революциясынын күнүнүн ордуна жаңы майрамды негиздөө боюнча 2017-жылдан тартып Кыргызстанда 7-8 ноябрь тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнү катары белгиленип келүүдө. Расмий майрамга байланыштуу Кадамжай районунда мамлекеттик кызматкерлердин катышуусунда чыгаан инсандардын эстеликтери тургузулган аянтта тарыхты жана ата-бабаларды эскерүү иш-чарасы болуп өттү. Эгемендүү Кыргыз өлкөсүнүн 30 жылдыгында травматизмге жана тагдыр чечүүчү окуяларга жык болгон соңку жаңы тарыхый изилдөөдө да абдан маанилүү. Тарыхы болбой, эл болбой демекчи, ар бир элдин басып өткөн тарыхы менен маданияты жана каада салты анын учурдагы жашоосу үчүн өтө маанилүү болсунлар. Анткени ошол эл менен мамлекеттин келечеги тарыхына карап калыптанат. Биз кыргыздар да дүйнөдөгү 2000 жылдан ашык тарыхы бар байыркы элдердин катарына киребиз. Ошондуктан адамзат тарыхында далай согуш, кыргын талоондорго карабай өз жүзүбүздү, тилибизди менен каада салтыбызды сактап келе атабыз. Ушундай эле эскерүү расмий иш-чарасы Кызыл Кыя шаарында жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн катышуусунда белгиленди. Иш-чарада Кызыл Кыя шаарынын биринчи вице-мери сөз сүйлөп, бүгүнкү күндө бул датага өзгөчө көңүл бурууга үндөп, мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө салым кошкон улуу инсандарды келечек муунга таанытуу, аларга калтыруу биздин милдетибиз деп кошумчалады. Бул күн өзгөчө күн, анткени бүгүнкү биздин мамлекетибиздин болушу, түптөлүшү и мамлекетибиздин ушул күнгө келишине чоң салым кошкон биздин ата бабаларды эскерүү күнү. Бул күн өзгөчө күн, анткени алар болбосо бүгүнкү биздин туубуз, чек арабыз, мамлекетибиз бар же жок болушу мүмкүн эле. Ошондуктан бүгүнкү күндө өзгөчө көңүл буруу менен ушул менен токтолбостон биз дагы келечек муундарга чоң тарыхый иштерди калтырып кетебиз деген ишеничтемин. Ошондуктан баардыгыңыздарды жөн гана күн өткөзбөстөн келечек үчүн, мамлекетибиздин өсүүсү үчүн чоң салым кошот деген ишеничтемин. Кызыл Кыя шаарына караштуу Караван айылындагы социалисттик эмгектин баатырларынын элесине тургузулган мемориалдык комплексте иш-чара болуп, анда эстеликке гүл коюлуп, ата-бабалардын жаркын элесине Куран окулду. Атуулдук милдетте ар бир келечек муунга жеткирүүдө пропаганда иштерин күчөтүү зарыл дешет иш-чаранын катышуучулары. 7-8 ноябрь бул элибиздин жашоосундагы негизги тарыхый окуяларды эске салган майрам. Анткени ата-бабалар татаал сыноолордон өтүп, элдин байыркы тилибизди, маданиятыбызды келечектеги муунга өткөрүп берүүгө милдеттүү болгон үрп-адаттарыбызды сактап калышкан.